Президент эле вертолет менен жүрчү, азыр деген жана аламан оюнунда кандай гана вертолеттор конуп атат. Ташиев Таймураз деп эле бакырып атат жанакы ойнотуп аткан адамчы, сүйлөп аткан адам. Анан машиналардын сопровождениясын көрдүңөрбү өзүңөр деле? А тиги болсо, тиги жанакы Юлий Цезарьдай болуп, монтип элдерди карап турганын деле көрүп атабыз го. Бери жактагы жердечи, мондойго стол, шикарный стол тиякта, эл моундай бурганак болуп ойноп жүрөт. Бул со стороны жана Юлий Цезарьдин убагында эле болуп көрүндү да магачы. Мындай машиналарды көрдүңөр да өзүңөр, сопровождение, кара кара машиналар. Башкалар аяка машина менен келген жок, ат менен эле жүрөт. Бирок эл жөнөкөйлүктү жакшы көрөт да, жанакы коронаны сүйбөйт да. Корона бизде бир эле адамда да туурабы, президентте. Анан бизде канча президент болуп кетти дейби? Но пришел туда кто-то как президент, вертолет менен, машина менен. Это не знаю, кто пришел, но при этом, смотрите, у нас очень много людей, которые ведут себя как президент.